Саламатсыңар балдар, биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз. Эгерде сабакка даяр болсоңор, индептериңерди ачып, экранга жакыныраак келип, сабактын темасы менен таанышалыгыла. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы биогеоценоз жана биоценоз жана агроценоз деп аталат. Сабактын жүрүшүндө силер биогеоценоз жана биоценоз тууралуу түшүнүк алуу менен азык чынжыры жана анын сфенолору, ошондой эле биогеоценоздун өзүн өзү жөнгө салышы жана биогеоценоздогу өзгөрүүлөр, ошондой эле агроценоз тууралуу билимдерге ээ боло аласыңар. Алгач биз силер менен биоценоз жана биогеоценоз эмне экендигин билип алалы. Биоценоз деген бул белгилүү бир шартта узак убакыттар бою тиричилик кылган тирүү организмдердин тобун айтабыз. Ал эми биогеоценоз деген эмне деп турсаңар, анда төмөндөгү жандуу видео тасмага назар салсаңар болот. Биоценоз деген эмне? Бул био тиричилик, гео жансыз, ценоз биргелештик деген үч сөздөн куралган. Тирүү организмдер жаратылышта өз алдынча бөлүнүп жашашпайт. Алар кандайдыр бир топторго биригет. Демек, жандуу жана жансыз компоненттерден турган комплекс десек болот. Демек, тирүү организмдер жаратылышта бири-бири менен ыңгайланышып, бир нече түрлөр жансыз жаратылыш менен тыгыз байланышта болуп, өзүнчө бир биргелештиктерди түзөт экен. Биогеоценоздун алгач биз абиотикалык шарттарына токтололу, атмосферанын курамы, басымы, андагы түрдүү газдардын деңгээлдери, климаттык шарттар, температуранын өзгөрүшү, жарык жана башка факторлордун бардыгы тирүү организмдер менен тыгыз байланышта болуп, алардын жашоо тиричилигине зор таасир этет. Ал эми литосфера өзгөчө, бизге литосферанын үстүңкү катмары, топурак кыртышы маанилүү, топурактын курамы, андагы заттардын абалы, микроорганизмдер, башкача айтканда анын тирүү организмдер болгон топтук өзгөчөлүгү дагы тирүү организмдерде бир топ маанилүү шартты түзөт. Гидросферага кайрыла турган болсок, суу чөйрөсү. Көпчүлүк организмдер сууда тиричилик кылат. Бирок айрым организмдер үчүн нымдуулук өтө көп талап кылынса, тескерисинче чөлдөгү өскөн өсүмдүктөр үчүн нымдуулук аз эле талап кылынат. Ага жараша алардын тиричилиги дагы түрдүү. Эми биз силер менен биогеоценоздогу тирүү организмдердин биргелештигине кайрылып көрөлү. Өсүмдүктөрдүн тобун биз фитоценоз деп атайбыз. Башкача айтканда өсүмдүктөрдүн биргелештиги. Биогеоценозду өсүмдүктөрдүн түрлүү түрлөрү бири-бирине ыңгайланышып тиричилик кылат. Ал эми козгарындардын биргелештигин биз микоценоз деп атайбыз. Ал эми жаныбарлардын биргелештигин болсо зооценоз деп коебуз. Биогеоценозду түзгөн жаныбарлардын түрдүк курамы дагы ар түрдүү биогеоценозду же экосистемада ар түрдүү болот. Биз биогеоценозду элементардык экосистема деп дагы атайбыз. Ал эми микроорганизмдердин өзгөчө биргелештигин биз микробиоценоз деп атайбыз. Булардын дагы ролу жаратылышта өтө чоң. Органикалык заттарды минералдык заттарга айландырууда, заттардын жана энергиянын биосферада айланышында өтө зор маанидеги тирүү организмдер болуп саналат. Демек, биогеоценоздо энергиянын жана заттардын айланышы тынымсыз жүрүп турат экен. Биогеоценоз бул геоценоздон жана биоценоздон турган биргелештик же комплекс деп түшүнөбүз. Эми биз андан ары окуп үйрөнөлү. Биз жогоруда айтып өттүк, биогеоценоз бул элементардык табигый экосистема деп. Биринчи жолу ушул биогеоценоз деген терминди илимге киргизген академик Владимир Николаевич болгон. Ал өз эмгегинде биогеоценоз деген терминди киргизүү менен бул жансыз жана жандуу жаратылышынын компоненттеринин биргелешкен комплекси деп атаган. Эми биз силер менен биогеоценоздун түзүлүшүнө кайрылып көрөлү жана силер видео тасмадан дагы көрдүңөр. Биогеоценоз өз ичине биоценозду жана биотопту камтыйт экен. Биоценозго же болбосо ушул биогеоценоздун жандуу
жаратылыш бергелештигине фитоциноз кирет дедик. Бул өсүмдүктөрдүн бергелештиги, микоциноз бул козгарындардын бергелештиги дедик. Зооциноз жаныбарлардын бергелештиги жана микробациноз. Бул бергелештиктер өз ара бири-бири менен тыгыз байланышта. Ошол эле убактарда биоциноз биотоп менен тыгыз байланышта. Башкача айтканда, жандуу жаратылышка жансыз жаратылыш компоненттери же болбосо биотоптор дайыма таасир этип турат. Алар кайсылар? Климатотоп, эдафотоп жана гидротоптор. Булардын баардыгы силерге тааныш, биз жогоруда аларды карап өттүк. Биогеоценозду трофикалык деңгээлдерге кайрылып көрөлү. Трофикалык деңгээл же болбосо азыктануу деңгээлдери, ал үчүн биз азыктануу чынжырына кайрылалы. Биз биогеоценозду продуценттер, андан кийин консументтер жана редуценттер деген звенолорду окуп үйрөнгөнбүз. Бизге булар тааныш. Кайталап коелу. Продуценттер булар биогеоценоздо негизги продукцияны өндүрүүчү тирүү организмдер. Продуценттерге бардык жашыл өсүмдүктөр кирет. Ал эми консументтер булар ушул продуценттер өндүргөн азыкты пайдалануучулар. Консументтердин дагы биринчи, экинчи, үчүнчү реттеги консументтер бар. Биринчи реттеги консументтер булар чөп жеүчү тирүү организмдер. Ал эми экинчи реттеги консументтер болсо, ошол чөп жеген организмдерди пайдаланган же болбосо тирүүлүк кармап жеген жырткычтар болуп эсептелинет. Ал эми үчүнчү реттеги консументтер майда жырткычтарды жеген ири жырткычтар. Ал эми редуценттер, редукция деген сөздөн алынган, буларга түрдүү козу карындар жана микроорганизмдер кирет. Булар органикалык заттардын калдыктарын, башкача айтканда продуценттердин дагы, консументтердин дагы жашоо тиричилигинде пайда болгон органикалык заттарды жана алардын өлгөндөн кийинки калдыктарын дагы ажыратып, минералдык заттарга айландырып, биосферадагы ушул заттардын энергиянын алмашына зор салым кошкон тирүү организмдер болуп эсептелинет. Эми биз ушул азыктануу чынжырына бир мисал келтирип коелу. Алдыңарда мен алгач продуцентти көрсөтүп отурам. Продуценттерге бардык жашыл өсүмдүктөр кирет дедик. Буларда фотосинтез процесси жүрүп, анын негизинде органикалык эмес заттардан органикалык затты өндүрүүчүлөр. Ал эми экинчи ретте болсо, бул консументтер. Мен азыр биринчи ретте консументти көрсөтүп отурам. Булар чөп жеген тирүү организмдер. Ал эми экинчи реттеги консумент бул ошол чөп жеген организмди жеген жырткычтар кирет. Андан кийин үчүнчү реттеги, төртүнчү реттеги консументтер кетет. Буларга ири жырткычтар кетет. Ал эми эң акыркы звено мен жогоруда айтып өттүм, редуценттер деп түрдүү козгарындар жана бактериялар кирет да, булардын баардыгы ушул органикалык калдыктарды иштетип, андан ары минералдык заттарга айландыруучу негизги звено болуп эсептелинет. Демек, азыктануу чынжырында продуценттер күндөн келген энергиянын алып, аны пайдаланып, аны химиялык энергияга айландырат экен. Биз жогоруда айтып өтпөдүкпү? Фотосинтез процессинин негизинде булар ушул органикалык заттарда химиялык энергияга айландырат күндөн келген жарык энергиясын. Аны пайдаланган консументтер дагы редуценттер дагы азыраак энергияны пайдалана баштайт. Эмне себептен? Себеби күндөн келген энергиянын көпчүлүк бөлүгү жылуулук энергиясына кетет. Качан продуценттерди консументтер жеген маалда ошол продуценттердеги 100% деп койсок энергияны, эгерде ошонун 1/10 гана консументтер көтөткөн. Эмне себептен? Себеби калган бөлүгү ошол продуценттер тарабынан керектелет экен. Түрдүү максатта колдонулат. Аны биз кийинки сабактарда карап өтөбүз. Андан кийин консументтердин да жашоо тиричилигинде ал энергия пайдаланылат. Жылуулук энергиясына, механикалык энергияга, осмостук кубулуштарга жана башкаларга энергия кетет. Ал эми консументтердин калдыктарын жана продуценттердин калдыктарын редуценттер пайдаланган маалда ошол энергиянын, биз консументтердеги энергияны 100 деп эсептесек, анын 1/10 гана редуценттер көтөткөн. Демек энергия ушунчалык улам кийинки звенолордо азайып отурат экен. Бирок энергия жоголбойт. Биз билгендей физикада бар, энергия бир түрдөн экинчи түргө өтөт дейт. Демек энергиянын бир нече түрлөрү пайда болуп тургандыгы силерде схема менен көрүнүп турат. Биогеоценоздо тек гана улам кийинки звенолордо энергия азайып жүрүп отурбастан, ошол эле убактарда биомасса да азайып жүрүп отурат. Ага кайрылуу үчүн биз экологиялык пирамидага кайрылалы. Пирамиданын эң негизинде продуценттер жатат. Белгилүү бир убакыт ичинде
продуценттер тарабынан өндүрүлгөн органикалык заттардын өлчөмү экологиялык биринчи түшүм деп аталат. Эгер де биринчи түшүм канчалык көп болсо, анда экинчи түшүм ага жараша болот. Үчүнчү түшүм, төртүнчү түшүм дагы ошого жараша болот. Башкача айтканда, пирамиданын улам жогорулаган сайын тирүү организмдердин түрдүк саны азая берет, ага жараша анын биомассасы дагы 10 эсе азайып жүрүп отурат. Көрдүңөрбү? Так эле ошол сыяктуу суу чөйрөсүнө да кайрылып көрөлү. Мисалы, океан деңиздерде продуценттер, булар органикалык заттарды өндүрүүчүлөр, улам кийинки звеного өткөн сайын түрдүк саны азайып атат, көрдүңөрбү? Ошол менен эле катар алардын биомассасындагы 10 эсе азайып жатканды көрүп турасыңар. Демек, экологиянын пирамидасы ушундайча деңгээлде түзүлөт экен. Эми бизлер менен жогорудагы маалыматтарды эске алып суроого жооп берип көрөлүчү. Сурообуз төмөндөгүлөрдү иретке келтиргиле деп турат. Силер үчүн оңой эле болуш керек. А-сы биринчи консумент, Б-сы продуцент, В-сы экинчи консумент, Г-сы редуцент деп турат. А чычкан, Б-сы күйкө, В-сы сапрофиттер, эми бул жерде козгарым болушу мүмкүн, микроорганизмдер болушу мүмкүн, башка жана Г-сы арпа деп турат, э? Мынакей ушуларды бири-бирине дал келтирип, иретке келтиресиң. Биринчисин көрүп турасыңар, А-га кичинекей Б, чоң Б-га кичинекей В, чоң В-га Г, чоң Г-га А туура келет деп турат. Башкача айтканда, мисал үчүн А-да биринчи консумент деп турбайбы, э? Мисал, биринчи консумент бул кайсыл? Чычканбы, күйкөбү, сапрофитпи же арпабы? Экинчиси болсо чоң Б-га Г, чоң А-га А, В-га Б, чоң К-га кичинекей В туура келип отурат. Канакей ойлонуп, ирет дегенге аракет жасап көргүлө. Эми бизлер менен жоопко кайрылалы. Албетте, экинчиси. Биз эми муну ирет деп көрөлчү, а дегенде звенонун башында продуценттер турат, э? Продуцент бул жерде Г деп атат, арпа. Өсүмдүк да арпа, э? Андан кийин экинчи биринчи иреттеги консумент турат. Демек, арпаны эмнелер жейт? Чычкандар жейт, э? Андан кийин экинчи иреттеги консумент турат, чычкандарды күйкөлөр жейт. Жырткыч канаттуулар, ал эми булардын баардыгынын акыркы звеносунда редуценттер турат, булар сапрофиттер болуп эсептелинет экен. Эми бизлер менен өсүмдүктөрдүн кабаттуулугуна кайрылалы. Башкача айтканда, белгилүү бир биогеоценоз, токой биогеоценозунда кайрыла турган болсок, өсүмдүктөр кандайдыр бир ырааттуулукта бири-бирине баягы тоскоолду кылбагыдай болуп кабаттуулукту түзөт. Булар эмне себептен мындай болуп атышат? Булардын баардыгы жарыкка карата ушундай кабаттуулукту түзүп жатышат. Эгерде буларга назар сала турган болсок, эң үстүңкү кабатта ийне жалбырактуу өсүмдүктөр, көпчүлүгү карагайлар, э? Булардын баардыгы бийик-бийик болуп өсөт дагы, жарыкты түздөн-түз баягы өтө көп талап кылуучу өсүмдүктөр болуп эсептелинет. Ал эми экинчи кабатта болсо, жазы жалбырактуу дарак өсүмдүктөрү кетет. Ал эми үчүнчү кабатта болсо негизинен бадалдар кетет. Эми түрдүү бадалдар өсөт токойлордо, карагат болобу, шилби болобу, бөрү карагат болобу, булардын баардыгы ушул үчүнчү кабатты түзөт. Ал эми төртүнчү, бешинчи кабатта болсо негизи төртүнчү кабатында чөп өсүмдүктөрү бийик, папоротниктер түрдүү. Ал эми бешинчи кабатта болсо жерге жакын өскөн мамык чөптөр, мисалы ошондой эле симбиозда жашаган организм, эңилчектер жана башкалар, булар ушул токойдогу бешинчи кабатты түзөт экен. Дал ушул ыңгайланышу өсүмдүктөрдүн баягы жарыктын тегиз тийишине, бири бирине тоскоол болбой ыңгайланышып тиричилик кылышына зор мүмкүнчүлүк түзөт. Бизлер менен биогеоценоздогу өзгөрүүлөргө кайрылып көрөлү. Биогеоценоз бул туруктуу өзүн өзү жөнгө салып турган система, бирок жыл мезгилдерине карата, жыл мезгилдердин өзгөчөлүгүнө карата, түрдүү себептерге карата аларда өзгөрүү болуп турат. Мисалы, чөйрөнүн шарттарынын өзгөрүшүнө байланыштуу биогеоценоздогу өзгөрүүгө кайрылып көрөлү. Мисалы, бул көлмө. Убакыттын өтүшү менен көлмөдө өсүмдүктөрдүн түрдүк саны көбөйүп, акырындап жээктеги көлмөнүн жээгиндеги саздуу жерде өскөн камыштардын, сууда өскөн өсүмдүктөрдүн көбөйүшү менен аларда суунун деңгээли азая баштады. Ошентип, ал көлмөчө сазга айланды. Бирок убакыттын өтүшү менен дагы көп өсүмдүктөрдүн уруктары түшүп, түрдүк саны артып, акырындап көлмө токой менен алмашты. Демек, чөйрөнүн шарттарынын өзгөрүшү менен биогеоценоздо зор өзгөрүүлөрдү алып келип, алмашууга чейин жетет экен. Көрдүңөрбү? Бул жерде көлмө биогеоценозу токой биогеоценозу менен алмашып жатат. Биогеоценоздо энергия жана заттардын алмашуусу жүрөт.
Biz жогоруда айтып өттүк, энергиянын негизги булагы бул күн энергиясы, анын көпчүлүк бөлүгү жылуулукка кетет. Ал эми продуценттер тарабынан ошол энергиянын айрым бөлүгү азык заттардын ичинде, органикалык заттардын ичинде химиялык энергияга айланат. Фотосинтез процессинде биз билебиз, органикалык эмес заттардан органикалык заттар синтезделет, хлорофилдин катышуусу менен. Мынакей булардын бардык продуценттерде жүрүүчү процесстер. Ал эми тескерисинче ошол жердеги химиялык энергия кычкылтектин катышуусу менен андан ары ажырап, ал жердеги энергия чыгат да башка энергиянын түрлөрүнө айландырат. Ошентип жаратылышта энергиянын айланышы жүрөт, заттардын айланышы дагы так эле ушул иретте түрдүү деңгээлде тынымсыз жүрүп турат. Эми биз биогеоциноздун түрлөрүнө назар салып көрөлчү. Биз жогоруда жалаң гана табигый биогеоциноз жөнүндө кеп кылып атабыз, бирок биогеоциноздун жасалма дагы түрү бар. Жасалма биогеоцинозду биз агроциноз деп атап коебуз. Агроциноздо силерге мисал катары келтирейин, бул адам тарабынан түзүлгөн жасалма биогеоциноздор, мисалы парктарды алсак болот, түрдүү бакчаларды алсак болот. Ошондой эле айдоо аянттары, булардын бардыгы агроциноздор болуп эсептелинет. Булар дагы өзгөчөлүккө ээ. Башкача айтканда, табигый биогеоциноздон айырмаланып турат. Өз эле атайт атпай, табигый жасалма деп, демек бул жерде табигый тандоо жүрсө, эгерде табигый биогеоциноз, ал эми агроциноз болсо, жасалма тандоо жүрөт. Башкача айтканда, адам тандайт. Адам өзүнө зарыл болгон, керек болгон белги касиеттерге, баалуулуктарга ээ өсүмдүктөрдү өстүрүп, чоңойтот, алардан тукум алат. Энергиянын булагы, эгерде табигый биогеоциноздо күн гана боло турган болсо, ал эми агроциноздо күн энергиясынан башка дагы кошумча адамдын күчү жумшалат. Демек энергиянын булагы бул жерде түрдүү болуп эсептелинет экен. Мындан сырткары өзүн өзү жөнгө сала албайт. Табигый биогеоциноз өзүн өзү жөнгө салып, тейлеп башкарып тура турган болсо, калыптан тура турган болсо, ал эми агроциноз болсо өзүн өзү жөнгө сала албайт дагы, жок болуу коркунучунда. Ошондой эле адамдын иш аракетине көз каранды. Башкача айтканда, эгер адам сугарып, аны багы карап өстүрүп турса, анда ал жакшы агроциноз, жакшы биргелештик болот. А эгерде адам карабаса, өстүрбөсө, ал өлүп жок болот. Ошондуктан адамдын иш аракетине көз каранды болуп эсептелинет экен. Ошондой эле жок болуу коркунучу жогору. Бул эмне дегендик? Мисалы, айдоо аянтына буудайларды эле айдай турган болсок, буудайдын бир оор козгоочу пайда боло турган болсо, мисалы, саранчалар деп коелу, же болбосо, булар келе турган болсо, бүтүндөй жок болуп кетүү коркунучу бар. Ал эми табигый биогеоциноз болсо, түрдүк саны түрдүү болгондуктан, ал жерде мындай коркунуч анчейин күчтүү деңгээлде болбойт. Ошондой эле жогорку түшүмдүүлүк бул агроциноздун эң негизги көрсөткүчү. Себеби, адамдар жогорку түшүм берген өсүмдүктөрдү кандайдыр бир биргелештигин түзүп, агроциноздун түзүп, алардан түшүм алышат. Биз жогоруда айттык, агроциноз түр жагынан жарды келет деп, э? Мисалы, бир буудай талаасында түрдүү ото чөптөр болушу мүмкүн. Алабата деп коёлу, силер көрүп эле жүргөн уйгак жаныбарларда мисалы чегирткелер, ошол эле буудай менен азыктана турган, ал чегирткелер менен азыктана турган чычкандар, буудай менен азыктана турган чычкандардын бир нече түрлөрү болушу мүмкүн. Талаа чырмогу, талаа кыркмууну, чымылдык жана ошондой эле ошол чычкандар менен азыктанган күйкүлөр да болушу мүмкүн. Демек бир нече гана түр белгилүү бир агроциноздо мекендейт. Ал эми табигый биогеоциноздо гене дей эле квадрат метр жерде бир топ түрлөр болот экен. Демек агроциноз түр жагынан жарды келет. Бир эле түр, мисалы буудай, же арпа, же жүгөр эле өсөт. Алардын арасында ушундай түрдүү өсүмдүктөрдүн, жаныбарлардын бир аз гана түрлөрү, өзгөчө отоо чөптөр болчу ыктымал. Эми биз заттардын айланышына назар салып көрөлчү. Табигый биогеоциноздо тирүү организмдер өсүп, алардын биологиялык калдыктары ошол эле топуракка кайра түшүп, редуценттер тарабынан иштетилет. Башкача айтканда, зат энергиянын алмашуусу толук бойдон жүрөт. Ал эми агроциноздо болсо, заттардын айланышы бузулат. Себеби биз эмнени өндүрсөк, анын сабагын, жалбырагын керек болсо жер алдында бөлүктөрүнүн бири касып алабыз дагы топурактан алабыз, бирок аны кайра калына келтирбейбиз. Ошондуктан заттардын айланышы бузулат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө дыйкандар ал топурак арктап кеткендиктен түрдүү минералдык заттарды, органикалык заттарды кошуп, аны семиртип, анан өз тиричилигинде пайдаланып келе жатышат.
Эми биз жогордагыларды реттеп алуу. Эми биз жогордагы маалыматтарды эске алып, суроого жооп берип көрөлүм. Эмне себептен табыгый биогеоциноздогу ярыстуулук агроциноздо байкалбайт деген суроо турат. Жоопторго кайрылалы. А'сы анда продуценттер жана редуценттер жок. Б'сы өсүмдүктөрдүн түрдүк курамы чектелүү. В'сы өсүмдүктөр биринчи трофикалык деңгээлде турат. Г'сы заттардын жана энергиянын айланышы туюк деген жооптор болду. Ойлон көргүлү, биринчиси А'сы, экинчиси Б'сы, үчүнчүсү В'сы, төртүнчүсү Г'сы. Мен суроону кайра бир жолу кайталап коеюн. Эмне себептен табыгый биогеоциноздогу ярыстуулук агроциноздо байкалбайт? Жообу көрсө экинчи экен. Башкача айтканда, өсүмдүктөрдүн түрдүк курамы чектелүү, аз эле болгондуктан ал жерде ярыстуулук болбойт экен. Табыгый биогеоциноздо мынакей мындай ярыстуулук көп эле байкалат. Биз жогоруда бир топ мисалдарды келтирдик. Эми бесилер менен тапшырмага кайрылып көрөлү. Тапшырмабыз биогеоциноз менен агроциноздо салыштыргыла деп Вендин диаграммасын берип отурат. Силер буга чейин мындай диаграмма менен иштесеңер керек. Мында адегенде силер биогеоцинозго кайрылып, биогеоциноздун негизги өзгөчөлүктөрүн жазасыңар, табыгый биогеоциноздун, андан кийин агроциноздун өзгөчөлүктөрүн жазасыңар. Ал эми ортодогу тилкечеге болсо, силер биогеоциноз менен агроциноздун окшоштуктарын жазып толтурасыңар. Мынакей балдар, ушу менен сабагыбыз аягына келип жетти. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер биоциноз, биогеоциноз. Мынакей балдар, ушу менен биздин сабагыбыз аягына келип жетти. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер биоциноз, биогеоциноз, агроциноз тууралуу маалымат ала алдыңар. Сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула.